Малдар, чочколор жеп жаткан чай нускат деген жүзүмдү биздикилер адамдарга сатып жатат. Анын баасы да арзан эмес. Канчалык зыян көп жесе дагы, аны жеп жатышат. Дубай шоколадына окшош, бул да хит болуп кетти. Сиз жеп көрдүңүзбү? Эгер жеп көргөн болсоңуз, билип коюңуз, эмнени жеп жатканыңызды маани бериңиз. Таппаганыбыз жок. Баягыда дубайский шоколад деп чыга берди. Негизи мен шоколад жебейм, бирок баардыгы жей бергенден жегим келип кетти. Эми бул жүзүм албетте өзүбүздүн жүзүмдөргө караганда даамдуу экен, бирок эми жүзүм да эмнелерди эле кылып тренд кылып атабыз. Бизде алча деген болот эле, жеп көрбөгөндөр болсо, алчанын көлөмүндө. Анан даамы эми алча кичине ачуураак болот го, бул таттуу экен. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сизди тиш оорусу тынчсыздандырып жатса, анда сизге Умбем клиникасын сунуштайбыз. Стоматология заманбап техникалык каражаттар жана материалдар менен камсыздалган. Жогорку даражадагы адистер өз ишинин сапатына кепилдик беришет. Хирургиялык стоматология, тиштерди кооздоп калыбына келтирүү, кандай гана оор абалдагы тиш болбосун, оорутпай алып салабыз, жулабыз. Тиштерди кесипкөй чеберчиликте гигиеналык тазалоодон өткөрөбүз. Брекет системабыз да бар. Имплантация жасайбыз. Протездөө, металлокерамика, цирконий жана башка түрлөрдү колдонуу менен сиз каалаган сапатта тиштериңиздерди оңдоп түзөп, салып жана тазалап беребиз. Биздин дарек: Москва шаары, ВДНХ метросу, Кондратюка көчөсү 2. Байланыш номуру: +7 925 103 22 55. Корей жүзүмүн даамдап көрөбүз. Бир үзүмү Чикагода 120 доллар экен. Баштайлыбы? Жүзүмдөрү чоң чоң экен.